И баардыгыңарга ассалам алейкум, кыздар жана балдар! Бүгүнкү видеодо, жигиттер, «Прокачка подписчика» деген рубрикабыз биринчи жолу болуп жатат Кыргызстан боюнча да, жигиттер. Мен кылып атам окшойт биринчилерден. Ошон үчүн, жигиттер, лайк басып, каналга катталганды унутпайт. Эми Кыргызстан деңгээли эмес, эми просто пойсондон кийин буюрса биз турабыз го деп кой. Азыр алмазды салалы. Бул жакта 800 алмаз салабыз, тияктан пополнение менен көрөбүз, канча алмаз берет экен бизге. Сен да, родной, прокачкага катышам десең, Телеграм группага кирсең болот. Ал жакта эми өздөрүнүн жолдору бар, кантип катышасың, кандай болуп жолдору бар, үйрөтөм, жигиттер. Ошон үчүн Телеграм группама кирип, кичине активный болгонду унутпайбыз. Жигиттер, ушул видео 1000 адам лайк баскан болсо, уже экинчи часть сөзсүз чыгат. Экинчи прокачка буюрса жакын арада болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн, родной, болгону лайк деген кнопканы басканды унутпайчы. Подписчигибиз айтты эле, жигиттер, событиялардан мистический маховик дегенди айлантып бериңиз деп. Көрөбүз эми. Бирок негизи, жигиттер, бул оңой нерсеси менен түшүшү кыйын, жигиттер. Мен айттым подписчигиме: «Кел, могу жеңилирээктерди алып берейин, хотя бы жоктон жогору», — деп моуну айткан болчумун, бирок болбой койду. Азыр бул чисто золотой джекпоттон бир 10 жолу прокрутка кылабыз, анан окшошсо, окшошпосо да, нары жака өтүп туруп уже айлантабыз да, жигиттер. Алмаз салам деген адамдар үчүн менде Телеграм группа ачылды, ссылка YouTube профилде турат. Ал жакта бир гана алмаз эмес, жаңы келе жаткан события, жакында чыга турган Нарутонун маховик кийим, бүт баары ошол Телеграмда болот. Бир гана алмаз боюнча эмес, ал жакта, жигиттер, ушундай болгон аккаунттарда прокачка болот. Эми прокачка кандай? Сен утуп, сен именно ушул видеону көрүп аткан адам Телеграмга кирип катышып калышың да мүмкүн. Если ушул видео 1000 адам лайк баскан болсо, уже экинчи часть, үчүнчү часть, как положено, как тиктокерлер, ютуберлер кандай чыгарат, биз да ушундай чыгарганга аракет жасайбыз. Жигиттер, өзүңдүн атыңды комментарийге жазганды унутпа, бирок каждый атыңдын буквасын жазганда айдиңди да кошо жазып койгонду унутпа. Если сенин атыңды эч ким бузбаган болсо, 300 алмаздык подарка утуп алышы мүмкүн. Ошон үчүн, жигиттер, комментарийге да лайк басканды да, каналга катталганды унутпайбыз. Кыргыз тиктокерлерди, ютуберлерди колдогондо кимди колдойбуз дей кой, дей кой. Анан прикиньте, жигиттер, бул жакта бизде бир гана Кыргызстан эмес, Казакстан, Узбекистан сонун колдоп жатат. Чоң рахмат, жигиттер, поддержкаңарга. Мен кыргыз элиме да чоң рахмат, сонун поддержка бересиңер. Силер бар, биз видеону до конца тартып, силерге да колдон келишинче прокачкада жасап бергенге аракет кылабыз. Конечно, бул видео, прикиньте, Ютубтан 50 000 просмотр алып кетсе, ема, натуре шок болобуз даже, жигиттер. Баардыгы эле шок болсо керек, если бул видео 50 000 просмотр алып кетсе. «Мечтать не вредно, но бесполезно» деген нерсе бар го, жигиттер да. Жигиттер, прикиньте, менде 1500 алмаздан 264 алмаз калды. Бул жакта рисковать этип, жигиттер, жанагы событияны айландырып көрбөймүн, хотя бы ушул түшүп калат бекен да. Азыр силер менен чогуу азыр көрөбүз. Ебать, түштүбү, жигиттер? Oh my God! Ема, жигиттер, көрдүңөр да, жигиттер, прям биздин алмаз жөн кеткен жок, жигиттер. Хотя бы, жигиттер, аураны алып алдык, бирок көбү аураны аягында түшүрүп атат, жигиттер. Буюрса, бизге 179 алмазга түшүп калды. Анан, жигиттер, прокачкага качам десең, Телеграм группа бар, ссылка YouTube профилде турат, ошоного киргенди да унутпайбыз. Баарыңыздарга ассалам алейкум. Ушул видеого да лайк басканды, досторуңа жибергенди да унутпа. Всем салам алейкум, всем удачи.